Саламатсыңар бой, урматтуу достор, урматтуу мекендештер. Палатада жатам. Эки күн болду, үчүнчү күн кетти. Сахар көтөрүлүп, давление түшүп, вообщем, частный клиникага келдим да. Спецке деле жатып алсам болот эле, өкмөттүн акчасына деле. Жок кой деп, спецке жатпай. Азыр ден соолукту кара тутам. Мен жөнүндө өтө көп бир акча алып атыптыр, анан тигинтип атыптыр, минтип атыптыр, анан көп менин авторитетим түшүрүш үчүн көп сөздөр чыгып атат. Эми эмне айтам? Булар эмнеге антип атышат? Бул саясатчылар бир итеген да, короче, түшүнтүп эле эметип жаткан да. Я никому не враг, никому не имею. Бро, вечкин гемен. Ой, мина, хамату тоста. Азыр. Хамату тоста, хамату отканда. Мина, бүгін замминистр қамалып кетті. Көче бір международный аферист қамалды. Аға чейін чоң-чоңдар емен қамалып отты. Азыр аккумулиру отсету отма. Күштім бар, күштім бар. Чоң отқандайын. Азыр бір чоң-чоң соққыларды ұрауысыз. Құдай бұрсы, коррупционерлерге. Силер колдоп тургула, могу атайын чаргынчы күчтөр көп көбөйүп атат, минтип атат, тигинтип атат деп. Мисалы мени менен тигин уруштуруп, тиги менен мени уруштуруп, ушундай эме жүрүп атты айласыдан. Ошону карап эл анализ кыласыңарбы силер? Ошону анализ кылып турууга мен силерге кайрылып турайын доктурдан.